Өмүр балбан. Бири тай, бири бабала кыласың. 8-февраль 2024-жыл, Ноокат районунун Арал айылында чоң аламан улак. Жогорку маарага бир тай, бир мамалак айтылган. Тайыр балбандын жалына кетип атабы? Бекем бол, Тайыр. Баракалла. Бекем. Тайыр палыбан да деп атышат. Итан, карагыла жогорку маараны. Аракетиңди кыл, балбан, аракетиңди кыл. Көк форма Аравандан Тайыр палбан окшойт. Эсе эмес деп кыйкырып атат судьялар, эсе эмес дейт. 20 метрде жетпей калды. Судьялар кандай чечим чыгарат, азыр көрөбүз. Айтылган жерге жетпеди. 20-30 метр жетпей калды, эсе эмес деп атышат. Кандай чечим чыгарышат, азыр көрөбүз. Ulan yerden mi oldu mu? Ulan kayada o arada zincir oldu. Hozir mayerdan olib ikki tashlaydi. Көтөрүлдү кайрадан көтөрүлдү. Көк атта кетти ылдыйга. Жаке кетти, эркекче кетти. Бир тай, бир кочкор айтылган. Бир тай, бир кочкор. Бир тай, бир неме деди, кочкор. Таштаса эсеп. Таштады. Таштады эсеп. Ал жактан кайра бул жака бир автоунаа коюлду. Анеке орун. Жогорку бир тай, бир мамалакка Аравандан Тайыр палбан алып барып таштады. Араван району, Тайыр палбан астындагы минген ат Ноокаттын Каттабабыздын Карагер деген аты менен. Ылдыйкы маарага алып келген бир тай, бир кочкорго Байыш Ниязов алып келди. Жогоруга бир автоунаа Жигули айтылды. Кайра тез эле көтөрүлдү. Жогорку маарага. Ноокаттан Каттабабыздын Насырыллары чемпион деген аты менен таштады. Кайыш Ниязовдун астындагы минген ат, кудайга шүгүр. Жалал-Абадтан Урматтын Прайс деген аты менен, мынакей, шалбаш алып отурат, азаматтар. Кудайберден күч кетпесин. Кыргыздын сыйлыктары, кош келипсиңер бул атка, кучагы толгон алмазга. Ислам Манас Ниязов, азаматсыздар, баракелде, балбандар, баракелде. Автоунаага кайра тез эле келатат. Кимде келатат? Жерге урасың. Бир Жигули автоунаасын аласың, балбан. Аракетиңди кыл, балбан, аракетиңди кыл. Адалеттин балбандар, аракетти кылгыла. Nima deyapti? Таштасаң эсеп деп кыйкырып атат. Таштасаң эсеп дейт. Жерге түшсө эсеп. Жерге түшсө эсеп. Эсеп болду, ким алып келип таштады? Азыр көрөбүз. Ушул кызыл спорткачан жигит алып келип таштаптыр. Азыр угабыз ким экен. Автоунаа алып келген кызыл Тейттен Руслан деген палбан алып келиптир. Кызыл Тейт айылынан же Жийде айылынан болсо керек. Билгендер жаза кетиңиздер. Руслан деген палбан алып келип таштаптыр. Кайра алып барганга бир тай, бир мамалак айтылды. Жийде айылынан экен Руслан палбан. Бир автоуна Жигулиге таштады. Анеке, туугандар, көтөрүлдү, көтөрүлдү. Торпок өтө деле оор эмес деп атышат. 60 килограмм тегереги. Биринчи автоуна кетиптир. Андан бөлөк дагы эки автоуна калыптыр. Дагы бир Жигули, бир Нексия. Ушул автоуналар коюлат экен. Көмөррөк алып келип жерге ур, бир тай, бир мамалагыңыз бар. Өз орнуңуз, бир тай, бир мамалак. Мунаса кылыңыздар, балбандар, мунаса кылыңыздар. Алып келип жерге таза ур. Мына көрөрмөн же кайда? Сабагыңа алып келип таза урасың, бир тай, бир Аласыз. Анан жогорку соорунду жерге түшкөндө айтамын мен. Болду. Жүдө береге каратып, палван. Аракетиңди кыл. Областынан, Оокат районунан, жалпы Жети Дубандан келген палвандар. Эй, жогору каратып, кичине мына элге жакын жерге таштап бериңчи, Жалыка. Жали палвандын жалында жүрөт экен. Жали палвандар. Жалыка. Эй, палвандар, халванын жанында ур, жерге урул. Жерге урулду. Жогоруга, палвандар, тогуз кара. Анакей. Эй, аракетиңди кыл, палван, аракетти кыл. Жылкы баласы жылас баштаган тогуз кара жогорку баррага. Аракетиңди кыл. Ылдыйкы баррага бир тай, бир мамалыкка кош сорунга салым салган Ош областы, Оокат району, бир айыл өкмөтү, Жали палван. Жали палвандын астындагы минген атты азыр келгенде тааныштырат, айтабыз. Ал анткени ат баккан саяпкердин атыны чыгарып, атыны мактап, тактап койгон бул ката иш эмес, палван. Ал анткени палванды палван кылган астындагы минген аты. Ошол атты баккан, таптаган, 12 ай бою күткөн, мына бүгүн жемишин жеп аткан, өзү шактап отурган бул саяпкер, туугандар. Ушул жерге келе бериңиз. Менин жаныма келиңиз, Жалаба. Болду, калганыбыз калабыз. Баракелде, баракелде, машаллах. Жогорку маррадан ылдыйкы маррага бир тай, бир мамалака салым салган Ош областынын Оокат району, Бел Кайрагач айыл өкмөтү, атактуу кыргыздын атуулу, Ноокаттын сыймыгы Жали палван. Астындагы минген ат Кайрагачтан түгөл саяпкердин Боинг деген аты менен мынакей салымга салып отурат. Бир дуба кылыңыз эми. Амин. Кубаныч, ушунча элди чогултуп той берип атасың. Рахмат, тапкан туккандарыңа Алла берекесин берсин, иштериңе ийгилик. Ушул той балдарым өмүрү узун, ырыскысы көп. Өз кыргыз элине кызмат кылган жакшы инсандардан болсун. Азаматсыз, Жалаба, Кудайга шүгүр, мынакей Оокаттын сыймыгы Жали палван астындагы минген ат түгөл саяпкердин Боинг деген аты менен бир тай, бир мамалакка салым салып отурат. Палвандар, палвандар, билеги күчтүүлөр, аттын бас байлын тарткандар, аракетиңерди кылгыла. Жогорку маррага алып барып таза жерге урасың. Тогуз кара салымың бар. Аракетиңди кыл, палван, аракетти кыл. Алыс жууктан келген палвандарды Ноокаттын палвандары сыйлап коюңуздар. Ал анткени бул жашоо, бул дүйнө өзү кайтар дүйнө. Эртең сен дагы барасың. Сени таанып калган болсо, алар дагы сени сыйлап коет. Мына ушинтип сый урмат менен улак чапканга аракет кылыңыздар, палвандар. Кимде кетти? Кайра жерге түшүп калды окшойт. Кайра жерге түшүп калды окшойт. Bor yo'q. Ey, ne qilib turasiz sen? 2ден 3 экинчи жерде. Көтөрүлдү окшойт, көтөрүлдү. Яра түшүп кетти болсо. Yo'q. Kimda ular? Hali oroli bola. Baylamay, qo'y. Кетти, кетти, кетти. Тогуз карага Султан палбан да кетти, Султан. Арал айылынан Султан да кетти. Жетелек. Султан палбандын токумунда кетти. Жеткире алабы, көрөбүз. Катты тосуп атышат. Катты тосуп атышат. Тогуз кара кимге насип кылат болду экен? Султан таштап койгон окшойт ушул жерге. Азыр көрөбүз судьялар чечимин. Султан таштаптыр, судьялар ээрчитип кетип атат. Молодец. Жергиликтүү балбан. Болду. Болду, токтоп турабыз. Канча калганы? Болду. Мынакей. Мынакей. Янадан стоп, качкыла, качыңыздар, палбандар. Болду. Болду. Палбандар. Калыска микрофонду бериңиз. Чоң рахмат. Качабыз эми, туугандар. Ортодо калыс бар. Палбандар. Ортодо бир калыс бар. Ош областы, Ноокат району, Арал айыл өкмөтү, Султан палбан астындагы минген ат. Көкбелдей Шерик Саяткердин Көк жал деген аты менен мынакей тай баштаган тогуз карага Султан палбан бул жактан алып чыгып, ортого алып келип жерге уруп берип атат. Мынакей тогуз кара, бир кол жаап койгулачы. Султан палбан азаматсың, бирөө күч кетпесин. Кел, бир дуа кыл эми. Жогорку дарага жетпеди да. Узак жакындан келген меймандар, куш келипсиздер. Мына Кубан акабыз жакшы ниет менен улак берип атат. Кече дагы көп сорундар коюп улак берген местныйларга. Бүгүн дагы мына улак берип атат элге. Шуну жакшы ойноп кетиңиздерге баарыңыз суранабыз. Кубан ака эмне тилесе тилек максатыга жетсин. Ар дайым жакшылык күндөрдө жүрө берсин. Амин. Амин. Азамат Султан палбан билеги күч кетпесин. Султан палбандын минге астындагы минген ат Көкбелден Шер Саяткердин Көк жал деген аты менен мынакей тогуз карага салым салды. Султан билегиңе күч кетпесин, укам. Азамат. Бир тай, бир тай, бир кочкор. Кеттик сиздер үчүн. Бергин сөзүмө, баары бир мен өзүмө, жетем бир күн сулуу шашпагын. Майли, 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 ырда десең ырдайын, ыйла десең ыйлайын, эки кылбай сөзүңдү мен эркелетип сыйлайын. Күйгүн десең күйөйүн, күлгүн десең күлөйүн, кулуң болуп өмүр бою сени сүйөйүн. Ак маралдай керилген сенин басканың, көрүп алгач эсимден. 5000 сом пул. Үстүнө дагы 5000 сом айтылды. Аракетти кылыңыздар. Бир тай, бир кочкор 5000 сом. Тогуз кара барбы? Мен деле коюп кеттим. Кыргыз балбандар, ey, балбандар боласа кылыңыздар, ey. Качкыла мына жердегилер жылабыз, ey. Кач, ey, булау. Аксакалды көргөндөр болду, сразу качкылай. Ey, балбандар, араңыздарда жүргөн Каракоктудан келген Ош областы, Өзгөн району, Талай палван, астындагы минген ат, Ноокат району, Мусахан хажынын Паластин деген аты менен мынакей сорунга салым салып. Тоштон келген Жели палван. Аягындаз биздин алдыбызга келип коюңузчу. Трибунанын алдыга. Жели палван. Болду. Палванга жардам бер, жогору калпары ур палван, бир тай, бир кочкор, 5000 сом сорунуң бар. Миралым, Мирландын агасы Миралым палван, аралдык. Трибунанын алдыга. Мынакей. Үчүнчү номер Алай деген формада жүрөт. Алай деген формада жүрөт. Үчүнчү номер. Салының. Алайлык палванда. Жеткире алабы? Алмаштырыштабы? Башка жакшы. Ошо мага берген адам алып келсем, ошого берем. Ошодан алып келсем, если тамам деп, мен тайсың. Мен тайсың. Ошодо. Ошо. Мага берген адамды алып кел, ошого берем. Ал мүтүрек. Баштайын мүтүрек. Kaçtırla, kaçtırla, kaçtırla. Ayrıldı şu an. Жерге түшүп калды, жерге. Жерге түшүп калды. Үстүнө дагы 5000 айтылды. Бир тай, бир кочкор 10 000 сом. Сүрмө топ кетти, Кудай берди да кетти, Кудай берди. Ноокаттын палбаны Кудай берди, палбан да кетти. Akmal Matkezi. Kuday verdi! Kuday verdi! Жерге vur! Kaşa! Kaşa! Кесип. Жерге түштү! Жерге түштү дейт! Жерге түштү! Жерге түштү дейт! Жогоруда бир автоун айтылды. 07 автоуна. Эй, Кудайга шүгүр! Ош областы, Ноокат району, Арбын айылы, атагы алыска кеткен Маткасым абабыздын туулу Кудайберди палбан астындагы минген ат Ноокаттан Улукбек хажынын Чечен деген аты менен Кудайга шүгүр, мына бир тай, бир кочкор 10 000 сом салыма салым салып отурат. Кудайберди, кел укам, ушундай жөнөкөйлүгүңдөн жазбагын. Сенин жөнөкөйлүгүң. Кел укам. Ассаламу алейкум. Ушул жерге келген меймандар, палбандар. Ушул акабыздагы жакшы тилек менен мына улак берип атат, улагы жакшы өтүп атат. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Ар дайым ден соолукта болуң, өмүрүңүз узун болсун. Ушул жерге канчалаган балбандар келди, аксакалдар келди. Ошол аксакалдарды, балбандардын батасы сизге түз тийген болсун. Улагыңыз жакшы таза болуп атат. Чынында азмаз тейик болуп атат. Жип эми жок, эми тейик болуп атат. Азыр мен баягыдан бери ошондо тейик болуп аткандан азыр мен дагы тейик менен салып чыктым. Ону мына жерде ачыгын эле айтып койгонум жакшы да. Өзүм негизи жакшы улак болуп атат. Рахмат баарыңызга. Азаматсың, Кудайберди, айтам го, мына ушундай жөнөкөйлүгүңөн жанбагын. Мынакей 10 000 сом сорун бир кочкор, бир тайга салым салган. Өзүнүн айыбын мойнуна алып тейик менен салдым деп айтып атат, бирок буну уят көрбөңүздөр. Муну айтканга Кудайга шүгүр деңиздер. Астындагы минген ат Ноокаттан Улукбек хажынын Чечен деген аты менен мынакей. Беше. Аракетиңди кыл, балбан. 11-номерде көк формада кетти. Кимди кетти көрөбүз азыр. 11-номер көк форма басып алыптыр. Жогорку мәрреге алып барып жерге таза урасың. Жетпей калды, жыгылып калдым, башка болду. Бул жерге сорун талашып келме. Ортодо 5 калыс жүрөт. Бешөөтөн кеңешип, алдыбызга бир палванды алып келет. Жараткан Аллах насип кылган палван 107 автоунаасына ээ болосуң. Аракетиңди кыл, палван, аракетти кыл. Жогорку мәрреге таза алып барасың. Кимде кетип атат? Табаган билгендер болсо айтып коюңуздар. Болду, жерге таза жеткиргенде ошол жактан рация менен мага айтып кой. Аракетиңди кыл, палван, аракетти кыл, жогору каратып айда. Качемлердегилери миң жолу айтат экенбиз. Аксакалдары бар, мына. Аракетти кыл, палван, аракетти кыл. Жогорудан ылдыйга кайтышы, бир мамалак, бир өгүз. Мынантип эле айтайлыкчы. Жогорку мәрреге урган Ош областы, Ноокат району, Кызылтейт айылы, Рысбек палван. Үч бойдон Алмаз Саяпкердин Жылдыз дейбизби, не дейбиз, бул атты айтоору 107 автоунаага ташап олтурат Рысбек палван. Чагылган деген ат менен. Келиңиз, ушул жерден дуа кылайын. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Кубаныч ака, мына кечээден бери жакшылык кылып, элди чогултуп, той берип атасыз, ака. Баардыгыңызга ушундай той кылыш насип кылсын, ака. Улдарыңыз кыргыздын намысыга ыймандуу, динге кызмат кылган улдардан болсун, ака. Омин. Баллондарды кылган падасы тиштейсиң. Аллаху акбар. 07 автоунаага Ош областынын Ноокат району Кызылтейт айылы, Рысбек палван, астындагы минген ат. Үч бойдон Алмаз агабыздын Чагылган деген аты менен. Качкыла эми, болду. Кылма, була кимде жүрөт? Эсеп болду, ортодогу судьялар. Айтыңыздар, болду, жанда алып келе бериңиздер, эсеп. Кайсы палванда болсо дагы эсеп болду. Алып келиңиздер бери. О трибунага чейин тосуштун кереги жок. Линиябы болду, ошол жерге алып келди, Кудайга шүгүр. Жерге ташаба, палван. Алып кел бери. Той берип аткан, ооба, неберелериңизге той болсун. Аллах! Баланы жоктойсуң. Району, Кашкалдак айылы, Улан палван. Качабей калган эмне турасыңар? Битта уларга косо болду. Качабей калганы. Улан палван, астындагы минген ат. Тапандан Байыш Саяпкердин Байтору деген аты менен мынакей. Бир мамалак, бир торпокко салым салды. Кел, дуа кылайын. Ассалому алейкум. Алыс жакындан келген меймандар. Мына бүгүнкү тойдун күнүнө күбөгөр болуп турган ушунча элдин башын бириктирип, ушундай тамашаны өткөзүп аткансыңар. Аллах Таала силерге бирди берсе миңдеп берсин. Аллахым дайыма ушундай жакшылык күндөрдө жолугуштуруп жүрө беришти Алла Таала насип кылган болсун. Баардыгыбызга 5 убакыт намазды окуп, тынч жүрүштөрдү Алла Таала насип кылган болсун. Алланын жолунда берип аткансыңар, силерге дагы Аллахым дагы берерин унутпасын. Быйылкы жылыбыз жакшылыктардын, токчулуктардын, молчулуктардын жылы болсун. Уулуңардын урматын, кызыңардын кызматын көргүлө. Коомдук. Чоң рахмат, эй, палбандар, эй. Жогорудан алып келгенден кийин ылдыйга алып келип, бул кырга чыгартпай тосконуңар өзү бир акмактык. Молодец. Ырыс биринчи атасына кетип атат. Автоунаа таштаган палбаныбыз. Улак өтө сонун болуп жатат, туугандар. Кимде кетти болду экен? 12-номердеги палбанда келди атат улак. 12-номер. Дагы деле өзүндө 12-номердеги балбанда кетти. 12-номердеги балбан. Катты тосуп атышат. Мына кимдин жалына түштү? Тартылыя бери. Түнелер кирип тартыла бери. Алдын тосунда. Тартылыңдар, үчөөңүздөр бирге тартсаңыздар, ачынга досторго битти атты. Көк белден Садык палбанды окшойт. 12-номер жеткире албады. Аралдык палбандар, мына мындайда жардамдашыңыздар бизге дагы сиздер. Бери карап айда, болбой. Кимде жүрөт мына, эй? Тоспа жауды де, тоспа. Садык палбан да келатат. Садык. Садык палбан да келатат. Сорун жок, жок коюш деп атышат. Болду, кет калдыбай. Азамат. Лотокеге беребиз. Келиңиздер ала, урматтууларым. Мына трибунага мээнет менен алып келген ошол властты Ноокат району, Көк Бел айыл өкмөтү, Садык палбан астындагы минген ат Курмангазы укамдын Тайсын деген аты менен, мынакей, Кудайга шүгүр, 20 000 сом той ээсинен салым болсун. Азамат Садык, ушул жерде бир дуа кыл эми Садыкка. Аз туруп туруп, аке. Амин. Ака, жакшы ниет кылып, ушинтип эл чогултуп, ушунча элди чогултуп, улак берип атасыз, ака. Сизден Алла ыраазы болсун. Не тилесеңиз, тилеген ой максатыңызга жетип. Балдарыңыздын жакшылыгын көрүңүз. Балдарыңыз ыймандуу, ислам динин бекем кармаган, такыба, кыргыз элдин керегине жараган, ислам динин бекем кармаган такыба балдардан болсун, Аллахым өзү насип кылсын. Ушул жерде палбандардын кылган дубасынан бар жогун Аллахым өзү кабыл кылсын. Дипломат экенсиң, ey! Көк Белден өзү жаш Нурсейит палбан, азаматсың, Нурсейит, билегиңе күч кетпесин, молодец. Астындагы минген ат Кашкалдактан Маннап акабыздын аты менен, Кудайга шүгүр, салым салды, азаматсыздар. Эми качкыла эми, кач эми, болду, качыңыздар. Судьялар, сиздер мындай болуңуздар эле, түшө. Рахмат, укам, машалла. Кач эми калганыгы. Бүгүн улак берип жаткан Кубаныч үйүбүзгө улактын эң башчысы, той башчысы, эл жакшысы Атаназар абабызга абийир алып берген мына сиздер, палбандар, сиздерсиздер. Мынантип ынтымактуу болуп, ырыскылуу болуп, бири бириңиздер менен камчы салышпай, энең байтал Аллах тилөөкүм менен асманда жааган жамгырга жерден өсүп жаткан чөп канчалык муктаж болсо, адам баласы, инсаният ак батага, дубага ушунчалык муктажбыз. Омин деп алакан жайыңыздар, палбандар. Ушул жерде бир дуба кылып алайлык. Алаканды жайыңыздар, омин деңиздер. Ата, келиңиз, ушул жерден бир дуба кылыңыз эми. Алаканды жайыңыздар. Чабандардар, палбандар, келип көргөн эл, баардыгына чоң рахмат бизди сыйлаганыңар үчүн. Эми мына ушул той неме, улактын акырында баш байге коюлат экен. Ушуну жакшына ынтымакчылык менен жыйынтыкка чыгарып, анан кийин өзүңөр дуба кылып тарай неме кыласыңар. Мен баардык келгендерге, чабандардарга дуа берейин, омин. Шу жерге келгендер эмне максат менен келсеңер, максатыңарды Алла берсин. Үй ичиңерде тынчтык, аманчылык болсун. Келген палбандарга Кудайым өмүр берсин, Кудайым күч кубат берсин. Дайыма ушундай чоң жыйындерде улак чаап жүрө берсин. Аллаху акбар. Келиңиз анда, урматтуу, бүгүн биздин атайын Борбор калаадан келип, урматтуу балбандар, тойдун башында айтканбыз. Ата журту, ата туугандарыны сагынып, киндик каны тамган жерде бареке өткөрүп, алалдан тапкан байлыгыны алдыңыздарга сайып, мынантип өткөрүп берип отурган той башчысы Кубаныч мырза дагы бир ыраазычылык сөзүн айтсын ушул жерден. Ассаламу алейкум. Урматтуу чабандездер жана көрүүчүлөр, ушу бүгүнкү биздин улагыбыздын дагы акыры келип жетти. Ушу баардык келгендерге терең ыраазычылык айтам. Талашпай, бири бириңиздерди сыйлап, кичине жол тоспой, балбандардын да кичине жолун ачкыла, акыркы соорунда да көп кармап турбагыла. Сиздерге чоң рахмат, ушунча биздин жакшылыгыбызга келип, катышып, жакшы дубаларыңыздарды бердиңиздер. Ошо дубаларыңыздар кабыл болсун. Сиздердин да үйлөрүңүздөрдө аманчылык, тынчтык болсун. Ушундай тойлор көп болсун. Рахмат баарыңарга. Азаматсыздар, бүгүнкү тоюбузду чагылдырып берип аткан эң кичине уулу Кылычбек Айтиев болобуз. Коро коро кой кылыңыздар, бизди чакырып той кылыңыздар. Сиздер мына мынтип узатта болосуздар. Биз сиздердин ар дайым кызматыңыздарда болобуз. Лот ака, келиңиз анда. Немени бериңиздер? Лот акабызга улакты бериңиздер, Акырындык менен Атаназар агам, алыңыздар сет. Болду. Жок, мына жерге ташта бериң. Кайтышыга айтабыз. Кайтышыга элбетте сорун бар. Ошол жерге таштайт. Лотова жакшы кылып. Такымга баспа. Эй, палбандар, ат түшүп кетип атат, эй, тийбей туруңуздар, жерге таза тийсин, анан кийин аракетиңерди кыласыңар. Болду. Жанында эките үчтеңиздер, кармаңыздар. Аяла. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Биздин Ноокат районунун улагына ушу атаңыздар аба ушунча ниет кылып, ушунча адамдан пата алам деп улак берип, элди чогултуп атат. Рахмат ушу кишиге, Алла ыраазы болсун. Дайыма үйүндө тынччылык болсун, аманчылык болсун, ушу балдарынын убайын көрсүн, урматын көрсүн, дайыма сыйында жүрсүн. Амин, Аллаху акбар. Жерге түшө эле, таталага кылбай көрүп турабыз эми буякты. Эй, эсеп болбойт, эй, жалда жугуп кетсең, судьянын. Болду. Аракетиңди кыл, болгон аракетти кыл. Алды кетти. Нексия автоулаасы. Орталарында кыргыздын сыймыктары. Беш-бештин лидерлери. Кызгандын жигиттери. Беш Ниязов, Манас Ниязовдор ортодо жүрөт. Аракетиңерди кылгыла, балбан. Баш байке. Нексия автоулаасы. Улакка. Баш байге Нексия автоулаасы коюлду. Сүйүүчүсү бар. Аракетиңди кыл, палбан, аракетиңди кыл. Аралдан Кайрадан эле Руслан палбан жидеден. Буга чейин 07 автоунаага таштаган. Баш байге Нексия автоунаасына да Руслан балбан алып кетти ат. Руслан балбан Жиде айылынын балбаны. Басыңа кадыр экен, адашып кете салды. Басыңа ошо баштан жана барарында, мен таап алам. Жеткире алабы? Ош областы, Ноокат району, Жийде айыл өкмөтүнүн Руслан балбан таза алып барып жерге урду. Бизге булакей рациядан кабар келди. Жогорку маррага таза урган балбан Руслан балбан. Бери каратып жетелеңиздер, ортодогу калыстар. Лотака, өзүңүз жетелеп келиң. Калеми болду, бүттү. Бүттү. Стоп. Баракелде, баракелде. Алды кеттиге таштаган балбан Нексия автоунаасына Ош областы, Ноокат району, Жийде айыл өкмөтү Руслан балбан астындагы минген ат Жалдан Нурлан Саяпкердин Максимус деген аты менен мынакей экинчи автоунаага сорунга салым салып олтурат. Алды кеттиге дагы, алды кеттиден мурда 06га дагы. Кел, Руслан, ушул жерден бир дуа кылайын. Омин ака, ушул жерде ушунча эл чогултуп той берип атат экенсиз. Кылган ихсандарыңызды Алла Таала кабыл кылсын. Дайыма ушинтип элдин алдыда жүзүңүз жарык болуп жүрө бериңиз ака. Ушу тойлоруңуз куллук болсун ака. Эки дүйнө бактылуу болуң ака. Омин, Аллаху акбар. Азаматсың. Дарак каратып айда. Болду, калганыбыз кайтып кетебиз. Кудайга шүгүр. Руслан. Чыда. Болду. Азаматсың. Красавчик. Молодец. Руслан, билегиң күч кетпесин, укам. Азаматсың. Бүгүнкү жакшылыгыбыздын, бүгүнкү тоюбуздун алым салды. Бери ана баласы. Кимдин баласы? Алыңыздар. Баланы алыңыздар. Рахмат. Руслан, ата энеге рахмат. Атты баккан, таптаган саяпкерге рахмат. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Качан болду? Эхе, балвандар. Манас Ниязов. Ош областы, Өзгөн району, Дөңбулак айылы, Манас Ниязов. Кыргыздын сыймыгы. Трибуна жака келсеңиз. Болду, эсеби. Бүттү. Тоспа. Болду, эсеп. Трибунага алып чык. Кайсы балбан ажырат? Болду, эсеп, бүттү. Чыгарай. Тоспа алдына. Мына шлемча ким? Рысбекпи? Рысбек эмес. Тоспай. Бүттү. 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 Улак соңуна келип жетти. Дуа алганбыз. Азыр той ээси, кыргыздын сыймыгы, 5-5тин лидери, Өзгөн районунун кулуну, кыргыздын ар намысына жарап келген жигитибиз Манас Ниязовго.